Адамдын образын жаратуу менен искусствонун ортосундагы кандай окшоштук бар? Ар бир кыймылы өзүнчө искусство болгон, ар бир кардары шедевр болгон. Кыргызстанда баштап, Москвада улантып, Чикагонун жүрөгүндө сону болгон топ барбер ачкан жигиттер менен бүгүн таанышайлы. Ассаламу алейкум туугандар. Менин атым Акжол. Менин атым Султан. Биздин образ жаралуучу барбершопко куш келипсиздер. Туугандар, бул жерде биздин waiting зона, клиенттердин удобствосу үчүн, күтүп калган клиенттер үчүн бул жерде бизде оюндар бар, PlayStation ар түрдүү оюндар. Жөн эле күтүп ойной бербестен, еще ала биздин клиенттердин удобствосу үчүн бекер суусундуктар, үйдө колдонуучу уход, скраб, Пудра, маска, глина, воск, чачка, бетке, полный кам көрүүчү, одеколон, если что. аба бардык нерселер бар. Султан мырза, айтсаңыз, эмне үчүн барбершоп? Сидел школа эмес, траковая компания эмес, а эмне үчүн барбершоп? Хороший вопрос. Да мы просто хотели вот, не как все, прям доставка, такси, биздики эмес да. Биз уже Бишкектен бери, Москвадан бери чачалып, вот, мы уже привыкли, чисто, чачалыпчы. Бияка келип эле өзүбүз билген эле жумушту кылайлы дедик, потому что здесь есть барбера, но не как мы стрижем. Биздин СНГнын именно барберлери башкача алат да. Эмнеси менен айырмаланат? Просто здесь у всех бияктын адамдардын баштары идеальный да, мындай. Тукум баш десем деле болот да, негизичи. Тукум баштар экен. Да, а у нас в Кыргызстане там у всех там кривые. Квадратные. Да, из-за бешик. Да? Да. Вот. Кривые у нас, да? Да. У всех как бы вот прям плоские. Интересно. И из-за этого как бы такие головы только мы умеем стричь. Причем, да. А местные не справляются, да? Нет, они прям бяка чем көтөрүп, типа до сюда могут стричь, и это уже некрасиво нас. А еще кандай айырмачылыгы бар экен? Баштары тукум баш, анан кийин кандай айырмачылыгы бар экен? У нас и во-вторых у нас еще волосы очень азиатские, жесткие. Азиатские жесткие, да? Тика торчат этих да? Вот их здесь как бы местные барбера практически не умеют стричь. Не справляются, да? Нет, только мы, да. Шикарно. Вот из-за этого как бы. Өз ишин баштоо. Бир гана бул өз ишин баштоодон мурда бул Бишкектеги эмес да. Россиядагыдай жеңил эмес да бул жерчи. Да, бул көп ресурстарды калап калат да. Финансылык ресурстарды, убакыт ресурстарын, адам ресурстарын көп калап калат да. Ошого карабастан өзүңөр ачып алыпсыздар да бул жердечи. Канчалык кыйын болду бул жерде ачкан Москвага салыштырсак? Москвага салыштырмалуу көп эле кыйын болду. Эмнеге дегенде бул жерде баары эле орусча биле бербейт. Ал Москвага барганда биздин кыргыздар деле орусча сүйлөйт, башкасы деле. Бул жерде тил болгон турбайбы? Тил кыйынчылык болду. Документ жагынанчы? Документ жагынан кыйынчылыктар аябай эле көп болду. Эмнеге дегенде түшүнбөй, биринчи эч нерсени түшүнбөйсүң. Мен биринчи бул жерден кантип Америкадан ачыш бул мүмкүн эмес деп ойлочу элем да. Кантип ачабыз? Ошо кыялды максатты да ишке ашыруу үчүн аябай кыйын болуш керек деп билесиз. Көп адамдар ошо аракетин да кылбайт да. Ооба, көпчүлүк аракет кылбайт экен, бирок мага көпчүлүк клиенттер келет. Чындыгында аябай бизнесмендер келет. Вот ошол бизнесмендер мага көп мындай түрткү жакшы мындай чоң кадамдар таштаганга биздин клиенттер мага аябай жакшы клиенттер бар. Аттарын атасам алар аябай эле көп. Вот ошолор чындыгында көп эме кылып беришти. Түрткү жакшы чоң кадам таштаганда ошолор чоң түрткү беришти. Ошолор аркылуу көпчүлүк анан документацияларды мен түшүнбөгөм. Документация боюнча да, кайсы документациялар керек экен барбершоп ачыш үчүн? Лайсенс, лайсенс керек. Косметологи лайсенс бул. Барбершоп ачкан салон косметологи лайсенс керек. Аны каерден канча кызда болот экен? Канча убакыттын ичинде? Бул жерде бул американский барбершопторго эгер ошол нерсе лайсенсти алам десеңиз, сиз 1,5 жыл окуйт экенсиз. Окуш керек.
Сіздер оқисыздар ма? И $17,000 жоқ. $17,000 аябай қымбат екен да. Мен аны угуп туруп, так, все, анда токтойт окшойт деп ойлонуп эле, так, все деп эле. Дордаштын аккаунтун ачып баштадың. Что-то Дордашка эле өтөт окшойбуз деп. Тамаша, конечно, тамаша. Тааныштар аркылуу буга чейин бул жерде эжелер, салон красота ачкан тааныш эжелерден и вот ошолордон кыргыз бир туугандардан эле көп информацияларды ошолордон алып эме кылсак 2 айда, 3 айда, 3 айда алса болот экен. 3 айдын ичинде алса болот экен. Лайсенсты. 3 айдын ичинде биздин буга чейин Москвада окуган, Кыргызстанда окуган өзүнүн дипломдору, сертификаттар менен, официальный сертификаттар менен ошолор менен перевод кылып и алса болот экен да. Буну көпчүлүгү түшүнбөйт. Ошол сиздерге сабак болсун, кимиңиздер ачам десеңиздер, ошол өзүңүздөрдүн эски мурунку диплом, сертификаттар менен перевод кылып эртелетсе болот. Сөзсүз түрдө и акчасын дагы аз эле, арзан эле акчада бүтүрсө болот. Эгер секрет болсо канча кетти ошо лайсенс алыш үчүн да? Лайсенстин өзүнө $3,500 кетти. Бишкектен баштап, Москвадан колдоп, азыр болсо тиги бирге келип иштеп атканда сиздер ошондо кыргыздар менен, орустар менен, анан американецтер менен иштеген кездер да. 3 түрдүү кардарлардын ичинен эң кыйын иштегени ким эле? Кайсыңыз менен иштеген кыйын эле? Бизден кыргыздар эле болду. Кыргыздар менен иштегенби? Эмне үчүн? Ну, потому что наши вот некоторые вот американцы, они стригутся раз в 3 месяца, раз в 2 месяца, да? А вот именно наши кыргызы очень как бы бат-баттан келет да, бир айда эки жолу келип чачтарын алдырып. Бул жакшы жаманбы 2 айда 2 жол келген? Бул жакшы. И плюс они еще и капризные. Капризные наши? Да. А в чем заключается каприз наш? Потому что мы очень себя любим. Ну, как бы собой следим, как бы, ну, любим собой следить. Вот из-за этого, типа, вот, милейший косяк тебя, как бы, ну, очень редко простят. Да? Да. Вау, а какие были большие косяки у вас? В американском барбершопе работал. У меня у меня с английским очень, ну, как бы... Туго было, да? Очень плохо, как бы, из-за этого было недопонимание, там, говорит, біраз қысқарақ алып бер дегенде құлағым уғылып кетті да, типа, low fade. А мен лысый алып алып қойдым, до сюда приподнял, как у Мексики, короче, вот. Чё? Ну, слава богу, меня простили. Типа, я сразу сказал, что у меня английский очень плохой. И здесь люди очень добрые, как бы. Если даже жестко накосячить, то они могут простить. Да. Вот. Только все. А нашим кыргызами, ну, не было такого еще. С нашими бы не простили бы, да, наверное? Ну, скорее всего, простили бы, чуть-чуть больше времени ушло бы. Вот. Хорошо, интересно, интересно. Туугандар, бул жерде бир гана кыргыз эмес, башка улуттун дагы кардарлары келет экен. Алардын бири бисме турган, what's your name, sir? Lamont. Lamont, right? You said. Yep. So, sir, how long have you been here, like using this service of the barbershop? Well, probably like the past 2 months I've been. Past 2 months. Okay, and how do you find it, sir? I like it. You like it? Yep. Okay. Yeah, I like the line. He has the little the sting thing. Nerland, Yeah. Nerland, the master of yours. Okay, and what are the main advantages of coming this barbershop, but not the other one on the other side of the street? I just like the vibe here. It's The chill. vibe. It's cool. Yeah. Okay, and what would you recommend to your friends and family this barbershop? Yeah, for sure. For sure, right? Yeah. Okay, and how would you rate, like, from 5 to 10, the barbershop? A 10. 10. Yeah. You sure, sir? Indeed. How comes 10? I mean, they got great barbers. When I first came, I was just walking past. And when I came in, it was so, like, helpful because I didn't have Apple Pay on my phone. It was like, well, we can, you know, use the tap or whatever. So it was convenient. Perfect. And plus, I live right down the street. So. Oh, okay, nearby. Like, Yeah. Okay, cool. And what service have you been using? Usually I just do it myself, but I got tired of doing it. Oh, okay. Because I wanted to grow my beard out, and it's hard to get it even. by Oh, got it, myself. got it. And the master of yours, Nolan, he makes it like in the way you've been expecting, right? Yep. Okay, perfect. Thank you, sir. Thank Yeah, you. no Appreciate it, sir. А лайсенстен да кайсы документтер керек? Лицензия. Лицензия өзүнүн помещение лицензиясын аласыз. лицензия. Ооба.
анан жакын ортодо барбершоптор барбы жокпу, короче эми ошол нерселердин кичине мындай тонкостьтери бар да, Нюанстар бар. нюанстары бар да, ошол нерселерди туура кылып кетсеңиз эле баары жакшы болот. Бул жерде сиз айтып кетсиз да, ушу жакын жерде болбосун депчи. Бул аябай критичный момент бекен бе? Потому что барбершоптор жакын арада болбош керек экен да, чтобы бири-бирине конкуренция создавать этилип албаш үчүн, чоң конкуренция. Вот, ошол нерсени дагы аябай жакшы карашат экен. Бул ар бир барбершоп эле ал өзүнүн эмесин карайт го. Клиентский базасын, ким эле клиент азайып кетишин кааласын да. Вот примерно ошол эле. Алда жакшы экен да. Барберлерди колдоп турганга, андай бир багыт бериш үчүн экен да. Ошо эми баягы биздин кыргыздар жакшы көрөт да. Бая эле жана комментарийде жазып берет да, и того сколько ушло деп элечи. Ошо адан баштап биз баягы лайсенс алып, анан кийин бул жерден расширение алып, регистрация кылып, анан кийин аренданы төлөгөндө атына Адан Яга чейин канча кетти да, ошо расход. Башынан этегине чейин. От А до Я. Так, биздин барбершопту нолдон ачып баштап, могул эмеге жетиш үчүн канча бизде бир $45,000 кетти окшойт. $45,000 кетти. Арендага канча төлөйсүздөр ай сайын? Аренданы $2,000 болот. Арендадан башка да кайсы расходторуңуздар бар? Так, ошо арендага мен бул жерге билди коштум да, суу, цветтичи. Бар коштулат ичине. Канча төлөйсүздөр? Так, $2,000, бирок андан тышкары бизде бул жерде расходный материалдар бар, полотенце, аларды шампунь, полотенце, кондиционер, краски, расходтору чыга берет да. Ошолор совокупно канча чыгат бардыгы? Где-то общий бир $2,500 чыгат. $2,500 чыгат экен да. $2,500. А бул сиздер канчадан бери иштеп атасыздар? Биздин ачылганыбызга 4 айдан кичине өттү да. 4. Хорошо. Обычно статистика боюнча средний бизнес да, баягы орто бизнес плюска чыгыш үчүн где-то бир жыл кетет экен да. Сиздер уже плюска чыгып баштадыңыздарбы же ошол жака баратасыздарбы? Бизде Кудайга шүгүр, алхамдулилля биздин өзүбүздүн мекендештерибиз аябай чоң колдоп, бизде эч кандай реклама жок буга чейин. Эч кандай бир социалдык сеттерге реклама берген жокпуз. Өзүбүздүн эле клиенттерибиз бири-бирине досторуна айтып, туугандарына айтып, сарафанный радио болуп бири-бирине айтып. Орустар айтмакчы, сарафанный радио болуп эле бизде уже биринчи ай, окей, допустим, мондай тегиз болуп чыктык, а уже экинчи айдан прибыльга чыга баштадык да. Бирок прибыль дегенде могул жердин расходу бар да, общий канча $45,000, $50,000 жакын. Эми ал нерсени уже потихоньку жабып кете бересиң да. Атак оккупация болуп, атак мондай прибыльга чыгып баштасаңыз, уже экинчи айдан эле прибыльга чыгып, өзүбүзгө жакшы иштеп баштадык да. Топ-барбер это у нас, во-первых, чистота и качество. Вот, самое главное. И любые креативные стрижки, как бы, приходите к нам, мы сделаем. Туугандар дагы айта турчу нерсе, биздин барбершоп центрге, даунтаунга аябай жакын жайгашкан. Ошондуктан эч кимиңиздерге, эч кайсы адамга кыйынчылык деле жаратпайт бул жерге келип кеткенге. Биздин адрес 4613 North Western Avenue. Бизде номерге чалып келсеңиздер болот туугандар. Ошо баягы жана бизнести сүйлөшүп, бизнес канча табат, канча расходу, канча доходу бар, аны сүйлөшүп кеткенден бирок көпчүлүгүнүн бизнес жок болгондон кийин көпчүлүгүнө ошо тиги Америкадагы, Чикагодагы барберлер канча табат дейт да, күнүнө канча табат? Америкада барберлер, мен жумасын айта турган болсом, жумасына $1,000 $1,700 чейин ушул ортодо тапса болот да. Эгер жакшы мастер болгон болсо, даже 2,000 чейин тапса болот. Ал таза, чистыми, ал топ мастерлер. Эгер сен биринчи баштай турган болсоңуз, ал жерде сенде клиент жок болот, во-первых. Ал маалда уже вообще 100, 150 ушундай эле таба баштайсыздар да. Андан кийин уже клиенттерди көбөйтүп, дагы рекомендациядан уже келип, сен уже жарым жыл иштеп баштагандан соң уже анан көбөйтүп баштайсың. Ал не только Америкада го, ал Бишкекте, и башка любой жерде баштаган бизнес сферабыз өзү ушул нерседен да. Биринчи башталганда аз табасың,
и клиенттерди көбөйткөн сайын уже доходуң көбөйө баштайт да. И в итоге Америкада в среднем эгер сиз биринчи ишке кирип баштаган болсоңуз примерно где-то $100-150 күнүнө тапса болот да. Бул чистыми ушунча тапса болот. Актуалдуу суроолордун маселелердин бири бул жерге келгенде өзүңүздөр байкасаңыздар керек көп жана эркекти аялды баардыгы эле жашын келдешип эле эмелерден кирпиктерин жасашып эле жүрүшөт да көптөрчү. Ошо жана мода сферасында иштеп жүргөндө сиздер жана образ жаратып мода кылып жүргөндөн кийин ошо баягы стереотипное мышлениеге оюңуз кандай? Что эркек балдар бетин карап, чачын келдеп, анан жана каштарын теп жүргөндөр булар нетрадиционный ориентациядагы эркектер дейт да. Буга сиздин оюңуз кандай? Чачын келдеп, сакалын түздөп жүргөн уже бул как гигиена сыяктуу эле да. Бул как гигиена да. Больше бетин тазалап, бул өзү үчүн эми адам. Анан бакта көп эле байкасаң баары чачын келдеп, мындай өзүн карап жүрөт да. Ошого жакшы эле карайсызбы? Жакшы эле да. Туугандар өзүңүздөр көргөндөй да, бул жерде чет жерде жүрүп, чет мамлекетте, Чикагода да, кымбат шаарда өзүнүн жана материалдык ресурстарын, өзүнүн убакыттык ресурстарын жана өзүнүн көптөгөн ресурстарды вложение кылып ушул жерде иш баштап жаткан биздин кыргыз жигиттерге бир жакшы бир руханий да, духовный поддержка кылып барсыз да. Жакшы бир сөз айтып, ушу комментарийде, ушул видеонун астына комментарийге өзүңүздүн жакшы ой тилегиңизди айтып кетиңиз. Ал эми эң мыкты, эң сонун, эң башкача креативдүү айтылган ой тилектерге калоолорго биздин жигиттерден белек болот. Эмне белек беребиз жигиттер? Услуги наши. Услуги наши, да. 3 подписчик, да? 3 подписчик, биздин жакшы, эң креативдүү сон айтылган 3 подписчик каалаган услугуңуздарды келип бул жерден жигиттерден акысыз алып кетсеңиздер болот.